Саламатсыздар, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, мекендештер, кутмандуу күнүңүздөр менен. Кандайсыздар, амансыздарбы? Бул чыгарылышта биз сиздерге экрандасында турган 2 жаштагы кочкору жана 1 кой, 1 козуну көрсөтөбүз. Үчөөсү сатылат, келишим баада. Туугандар, анда эмесе сиздер байланышып көрүңүздөр. Бул Сүкө облусунун Чолпон Ата шаарында кочкор 2 жашта экен. Видео соңунда койду дагы көрөсүздөр, козуну дагы көрөсүздөр. Кочкорду көрдүңүздөр да. Кулагы 20 сантиметрден узун, бою 1 метрдин төгөрөгүндө, 1 метр плюс деди. А мунугу кой көрдүңүздөрбү? Сары кой. Чоң кой, өңү да жакшы экен, кулактары узун. Козунун кулагынын узундугун көрдүңүздөрбү? Мына ушул туугандар. Сүйлөшүп көрүңүздөр, үчөөсү сатылат экен.